Салам алейкум, достор! Кандайсыңар? Биз Чуңкурчакка жол алдык. Буюрса, эртеңки эгемендүүлүк майрамыбыздын урматына жана Байтик баатырыбыздын 500 жылдыгынын урматына. 200. 200бү? Көп жыл берип коюптурмун. 200 жылдыгынын урматына Чуңкурчакта чоң концерт болмокчу. Ошол жака бүгүн репетицияга баратабыз. Мына, алдыңыздарда өзүңүздөр көргөндөй, Кайрат Примбердиев мырза менин досум, артта Эзар Өскөнбаева айым, бул да менин досум. Өзүңүздөр көрүп турган алдыда бул Арашан айылынын тоолору, коолору. Супара 19 километр дейт. Ох, Чуңкурчак 15 километр дейт. Бирок жолду кичине тегиздемиш этип коюптур. Ошону айттым го. Элзар билгендей эле ошондой болуптур өзү негизичи. Элзар айтыпты да койсун, тегиздегиле деп. Биз ушу Силер эгер билбесеңиздер, биз Элзар экөөбүздүн «Кыз Кумай» деген дуэтибиз бар. Канча жыл болду? 5 жыл болду. Клипибиз бар. Көчмөндөр оюнунда да ырдаганбыз. Ошол ырды, кудайым буюрса, эртең ырдайбыз. Кайрат менен болсо биз, Кайрат өзүнчө, билбейм, кайсы ырды ырдайт, бирок Мен «Айылыманы» ырдайм, «Айылыма» деген ыр. «Айылыма, айылыма» деген ырдайт экен. А биз болсо Кайрат менен Токтобек Асаналиев үчөөбүз финалдык ырды «Мекеним Кыргызстан» деген ырды ырдайбыз, буюрса. Ырдап, салтанаттуу аземди жагабыз, буюрса. Үч кара. Карачы, ой, кандай сонун көрүнүш, э! Илтейген шаар го бул, боз үйдөн. Ай, чиркин! Мынакей, Чуңкурчак жайлоосундагы Боз үй айылы. Мына минтип тетиги жерде сахна экен. Азыр ушул сахнанын жанына барасыңыздар. Эй, атаң көрү, телефон камерасы бере албайт го көзү менен көргөн кооздукту. Ар бир кадрды кое бергиң келбейт го, чиркин. Карагылачы, кык. Камера просто бере албайт. Кыктын жытын бере албайт да камера, бирок айыл жыттанат го, чиркин. Карагылачы, көпүрөнү жасап койгон экен. Сууну карагыла, уксаңар, уксаңар звукту. Вай! Хан ордо, чатыр, сахна дейт. Жолду карагыла. Мынча чиркин, ай, чиркин, чиркин, ай, чиркин. Сага берер бул батам, аруак арка бел болсун, баскан жолуң кең болсун, бактың тоого тең болсун, жүргөн жериң тинч болсун да, жолуң шыдыр. Баягы туруп батаңды туруп алып барасың, хорошо? Омин. А, Токобек, саламатчылык ана. Алейкум салам. Кандайсың? Тойго даярдыктар кандай дегендей. Кандай, кандай? Тойго даярдыктар кандай? Улуу Байтик баатырдын 200 жылдыгы, эгемендүүлүктүн 31 жылдыгы бүгүн мына белгиленип коебуз. Туруп уул кызың көтөрдү кыргыз баркыңды. Башынан нелер өтпөдү, баары бир кыргыз өчпөдү. Эрдиги эчен уламыш, эрлери жылдыз көктөгү. Хорошо? Шаардын өкүлдөрү. Еще раз. Чыгармачыл өкүлдөрү. Пандусту биринчи орун кармасаң. Тони, Арген. А, чиркин, а, жаныбарым. Тааныштырып коеюн. Дони. Кандайсыздар? 28инен бери келип, мурду кыпкызыл болуп күйүп калган экен. Арген. Так, музыка өчүрө тур. Ассалам алейкум. Докем. Жакшы. Докен келип калды бизге. Канча киши келдиңер Оштон? 200. Калгандарын сертификат менен акча берели. Баарыңар ондан Чуңкурчакта эме. Кыздар, жаттык, кыздар, түзүп биринчи гана пандус менен калгандар. Ал менин классташым да. Ошо жөнөтүп коебуз. Кайра Панфилов? Могу жер Панфилов. Вай, мен Брат, мен чоң деди. Районумдун боз үйлери экен. Эртең интернетке чыгат, бир кол булгалап коелу баарына. Салам жолдойбуз Панфиловский районунун баарына. Күрпүлдөк, Панфиловка, Каптал Арык, Кайында, Орто Арык, Кум Арык, Телман, Чалдабар, Жайылма. Келечек кайсы? Келечек ошо мурунку аты кайсы ошонун? Киров. Киров. Ооба. Обедке келатабыз, обедке. Ассалам алейкум. Салбурунчулар. Телгиби? Ооба, келиңиз, колго. Токмоктуктар тамак бербейби экен ошондо? Берет. Азыркы заман баатырлары келатат, баатырлары. Жакшы, кудайга шүгүр. Ассалам алейкум. Жайлоодо ысык чай менен. Кандайсыз? Жакшы баары, кудайга шүгүр. Ассалам алейкум. Тартсам мындай каршылык кылбайсыңарбы? Мындай. Недовольный болбойсуңарбы? Анчалык деле жылдыз эмеспиз. Могу кыздар бой. Кандайсыңар? Саламатсыздарбы? Я. Салам алейкум. Салам алейкум. Жакшы иштер. Обедти күтүп отурган учурубуз. Калган кыз кылай. Мен влогума түшүп калдым эми. Ковбой эмне кылып жүрөт, түшүнбөдүм. Туугандар, кышкысын ушундай тебетейлер кийип көчөгө чыксак күлбөйсүңөрбү дейсиң. Ушундан мода кылсакпы деп атабыз. Кайрат колдойм деп атат. Колдойм. Арген панамачан жүрөм дейт. Жакшы, кандайсың? Ушундай тебетейлер кийип кышкысын сонун сонун пальтолор менен, дубленка менен жүрсөң, а? Кандай дейсиңер? Анан сүйлөп атыр. Биз бияка Чуңкурчакка Кептин тамырын алып келсек. Биз Чуңкурчакка келип, нукура кыргызча сүйлөп, өтө эме болуп атабыз. Бирок бир да сөз орусча аралаштырбай аракет жасап атабыз. Анвар өзү көзөмөл. Арууланып, тазаланып. Байтиктин историясын угуп алып, историясын Тарыхын. Таржымалын. Байтиктин таржымалын, тарыхын угуп алып, көзүнөн жаш алат го чиркин. Ушундай. Негизи кичине алыстап баратабыз өзөгүбүздөн. Ошончо берчи деп атайын, ошо келет. Ме, алчы. Жок, алда эмени, качкырды кийбейсиңби? Түлкүнү өзүм эле түлкү деп этейин, жарашат. Өзүң ууга чыгып аткан түлкүңбү? Көзгө атчы баягы. Эмесин, терисин бузбайын. Көзгө атсак куйругунан чыгып эле. Эме алып калыптыр, мына моягында ошо көзүнүн эмесин алып отурат. Жок, булчу көзгө атканда түлкүчү, ок ошондо куйругунан Түздөп э. Ай, чиркин, ай, бул тебете каяка гана барбады. Европаны кыдырды, Россияны кыдырды чиркин. Далай конкурстарды уттук. Азолтой. Дей койчу, эмне, кайсы бирин айтасың? Обед учуру келди. Ушундай порция плов берип атат бизге. Аш. Тамак таптуу болсун, жигиттер. Ушул жигиттердин астында өзүмдү аябай кичинекей сезем да. Менин боюм 1,82. Бой канча? 2. 2. Баатырлар ушундай болот. Чоң, чоң. Өзүмдү чоң сезчү элем анан. Жакшы сөз жандагы. Шаштырып атат, кечирип кой. Алыптар, алыптар. Алыптарбы? Мы, ребята, молодцы! Шатыковцы! Репетиция бүттү, үйдү көздөй жөнөдүк. Эми эртең Кудайым буюрса келип жакшы ырдап койсок. Ажиотаж башталды окшойт эми. Ау, ажа, мажа болуп атышат. Ал жерде бир беспредельщик бала менен учурашып коелу. Ассаламу алейкум, братья мусульмане. Что хочу сказать, догадайтесь сами. Тиле артисттер жүрөт го, артисттерге эле концерт окшойт бул. Бири-бирине эле коюп, алло. Артисттер бирине концерт коюппу? Бүт региондордон артисттер келиптир. Жакта деле артисттер, биякта деле артисттер.